Бүгүнкү туулган күнүмдө ата энеме болгон ыраазычылыгымды билдиргим келет. Ак сүйүүдөн жаралган ата энемдин наристесимин. Алты бир туугандын бешинчи, көптөн күткөн уулдун ордуна төрөлгөн жаңыл мырзасымын. Ата энебиз бизге мыкты тарбия берип, баарыбызды жогорку билимдүү кылып, турмушта канча жаңылып жыгылсак дагы, ар дайым бизди колдоп, өзлөрүнүн жашоосундагы үлгү болуп келишет. Куш учканда уядан көргөнүн алат дегендей, менин ата энем үлгүлүү үй бүлө түтүн булаткандарына 50 жылдан ашты. Мен ушунчалык ыраазымын. Атакем, апакем, мен сиздерди ушунчалык жакшы көрөм. Биздин төрүбүздө аман болуңуздар, төрдүн көркү болуп, Кудайым сиздердин өмүрүңүздөргө береке берсин. Учурда бактылуу чоң ата, чоң апа, тайэне, таятасыздар, райондун баягы мыкты атуулдарыңыздар. Аман болуңуздар, биз сиздер менен сыймыктанабыз. Атаке, апаке, мен сиздерди чексиз сүйөм, мен сиздерге ыраазымын. Мен ушул күндө ушунчалык бактылуумун, сиздер бар. Төрүбүздүн көркү болуп, арабызда аман болуңуздар, дөөлөттүү, бактылуу карылык берсин. Атаке, апаке, биз силерди жакшы көрөбүз.